Рамазанда топ-топ, жамаат кылып туруп адамдарды Алла Таала тозоктон азат кылат экен. Ва залика кулла лайла дейт. Кудайдын куттуу күнү кечинде, мына Рамазандын биринчи түнү башталды Кудай буйрса. Ушул 30 күн бою ар түнү кечинде Алланын ыраазылыгын табып тозоктон кутулгандар болот экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: Рамазан айы кирип келсе, шайтандар кишенделет дейт. Шайтандар кишенделет, марадатул джин, джиндердин ашынып чектен ашып кеткендери кишенделет дейт. Анан асман эшиктери ачылат дейт. Рамазан бүткөнгө жер асман эшиктери жабылбайт дейт да. Тозоктун эшиктери бекитилет дагы, асман эшиктери ачылат дейт. Алымдар айтат, асман эшиктерин эмнеге ачып коет десе, асмандагы периштелер жердеги Алланын кулдарынын Кудайга жаратканга кулчулук кылып атканын көрүп турсун Алла Таала ачып коет дейт. Алла Таала мына бүгүн ушундай берекелүү түндө биздин ушул жерде Кудай үчүн ушул жерде туруп кылып аткан ибадатыбызды периштелер кабардар болуп турсун деп Алла Таала ачып койгон түн. Ошондуктан биз жасап аткан мына жердеги ибадатты азыр биз окуйун деп аткан таравих намазын Алла эле эмес, периштелер да назар салып көрүп турат. Ошон үчүн Рамазандын ар бир түнүндө Алла Таала топ-топ, жамаат кылып адамдар тозоктон кутулат экен. Адамдар ушул айда тозоктон кутулушка толук мүмкүнчүлүккө ээ болгон ай экен туугандар. Ошондуктан мына берекелүү ай келди.